Демек, ушуга жүздөнөт экен. Эки рекет намаз окуганда Алла субханаху ва таала пендеге жүздөнөт дейт. Ушу эки рекет намазын ли фи шайин афзал. Эки рекет намаз окуган андан дагы абзелирээк нерсе жок Алла жүздөнө турган. Жана жакшылык пенденин башына коюлуп турат. Мадама фи салатихи, намазда эле болуп турса дейт. Адам, демек, намаздын ичинде турасыз го, эң бактылуу убактыңыз ошол. Эң берекелүү сиздин убактыңыз ошол. Намаздын ичиндеги турган убакытты эгерде акыйкатын ачып койсо, биз мүмкүн намазды баштап салам бербей коюшубуз мүмкүн да. Жаныбыз чыкса чыгып кетсин, салам бербейм депчи. Эгерде акыйкатын билсек гана. А так намаз окуп атканда пайгамбарыбыз айтып атат, башыңызга жакшылык төгүлүп турат. Эмне төгүлүп турат, э? Жакшылык төгүлүп турат башыңызга. Намазды, демек, шашылып окубаш керек экен. Намазды мүмкүн болушунча шашылбай окуш керек. Албетте, имамдар орточо окуш керек. Аркада, себеп дегенде, оорулуулар бар, муктаждар бар, шашылгандар бар, кары картаңдар бар. Ошон үчүн пайгамбарыбыз айтып койгон, имам окуганда ал орточо окусун, өтө узартып кыйнабасын деп. А жеке жеке окуганда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кандай окуйт эле? Путу шишигенге чейин окуйт эле. Таваррамат кадамаху. Пайгамбарыбыздын буту шишип кетет эле. Жарылып кетет эле. Ошого чейин нафилдерди, сүннөттөрдү окуйт эле. Бирок демек, мына жердеги караңыз, маани бересиз. Ва иннал бирра, жакшылык, ла юдарру ала ра'сил абд ма дама фи салатихи. Пенденин башына төгүлүп, коюлуп тура берет деди. Ла юдарру дегени коюлуп турат. Посыпать эткен деди. Сыпат. Коюлуп, төгүлүп турат. Ма дама фи салатихи, намазда эле болсо эле болду. Намазда эле болсо. Кана, биз ушу сезим менен намаз окусак, биздин намазыбыз таптакыр башка бизге тарбия бермек да. Ушундай намаз адамды жамандыктан токтотот. Ушундай намаз абийирсиздиктен, уятсыздыктан, кылмыштуулуктан токтотот. Инна салата танха анил фахшаи вал мункар. Пайгамбар, Алла Таала Куранда айтып койгон, шек күмөнсүз намаз тыят адам баласын. Эмнеден? Фахша, абийирсиз иштерден. Мункар, күнөөлүү иштердин баардыгынан. Алла нааразы болгон иштерден баарын токтото турган намазда күч бар.